Biz Карабалта шаарына жакынкы Панфилов районуна келдик. Панфилов районундабыз туугандар. Жанышев Эдел аттуу мырзанын кой сарайына келдик. Бул жак арашан койлорун кармап атыптыр, бери чыгарып жатат. Бүгүн биздин 3-чү съемкабыз. Карап туруңуздар. Могу кочкорду жаңы сатып алыптыр, 2 тиш экен. Айсбергтин баласы дейт. Аз койлору чыксын, биз дагы мына ушул кой чарбаны көрсөтүп беребиз. Сиздер дагы мына ушул жигиттен, жаш жигиттен үлгү алып, сандан сапат көрсөңүздөр болот. Эдил мырза келди. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Иштер жакшыбы? Жакшы. Рахмат. Биз дагы сизди угуп, Рамис байке аркылуу таанышып, азыр келдик. Панфилов району. Кандай айыл бул жер? Панфилов район, Панфилов айылы. Панфилов району, Панфилов айылы. Айтыңыз эми, канча жылдан бери бул кой менен алектенесиз? Негизи мурун эле өзүбүздүн койлорубуз бар болчу. Мындай чарба койлорубуз. Анан мен 2 жыл ордум, Анвар Рустемовдун видеолорун көрүп. Кой менен ордуңуз? Кой менен ордум. Именно ошо Арашан менен. Арашан менен. Анан кайсы жылдан бери бул жерде кылдап келесиз койлорду? Ошо эми бул койлорду баштап алганыма 1,5 жыл болуп калды. Ошо 1,5 жылда Рамис байкеден алдым биринчи койлорду. Рамис Жумабаев. Рамис Жумабаев байкебизден бооз койлорду алдым. Анан кийин могу козуларды, могу токтуларды тартасыз, могул. Могуларды. Мына токтулары? Могу токту. 10 токту алганбыз. 500 Тетигине басып кетти да могу. $500. 500 доллардан. Бир башын. Бир башын. Токтуларды сатып алдыңыз? Ооба, сатып алдык. Булар токтоду аз кочкордон? Булар ооба токтоду. Эми токтоду да. Азыр булар чыкты. Негизи канча баш бар азыр сизде? Бул жерде. Туар койлордон 30 баш, козулардан 12 башта. Бургач косом. Общий 45 баш бар. Жалпы 45 баш экен. Ооба. Бургачы козулар ошондо. Туар кою 30 баш деди, бургачы козулар 15 баш. Мына кетти. Акыркы мону тартса. Бул жана выставкага чыккан, а? Жок, бул башкасы да. Башкасыбы? Выставкага чыккан, азыр көрсөтөм. Карабалтада выставкада экстерьерден урдубу ошондо? Ооба. Эми мындай 1,5 жыл болгондо туугандар, сиздер үлгү алып коюңуздар. Жаш жигит жакынкы эле мезгилде баштаптыр. Ошондо чарба койлорду сатып, ордуна ушундай кыла баштадыңыз. Ооба. Көрдүңүздөр, койлор жакшы. Эми мурун мындай түшүнүк да болдубу? Мисалы, жакшы кочкор сатып алып, өзүмдүн чарба койлорума коюп ириктеп алам деген түшүнүктөр болдубу же? Болгон. Мындай ойлонсом, ман көп жыл кетип калат экен да, өтө эле көп. Минимум 5-6 жыл керек. Ооба. Ошон үчүн сатып эле алайын дедиңиз. Ооба. Эми канча башка чейин чыгарайын деген максат бар буларда? Эми для начала бир 100 болобу мындай туар койлор? Кылыш керек, буйруса. Буйруса кылабыз да. Негизи сиз сатып алганда жакшы сатып алыпсыз. Койлоруңуздун баары эле дагы рыжа светлый дейт, ачык кызыл. Саргымтыл түстө. Арасында анча-мынча кара светтер, бир экөөсү монда шоколадный өңдө бар экен. Булардын коркунучу жок, бирок баарынын эле кулактары узун, жакшы койлор экен. Эми сизге буларды 1,5 тандап жардам бердиби? Берди. Рамис байке жардам берди, Рамис Жумабаев байкебиз. Жардам берип, поддержка берип. Эми алдыдагы максат кандай? Буларга эми кандай кочкорлорду коюп жатасыз дегенде? Эми буйруса Айсбергтин кочкорунан алдык. Айсбергтин баласын. Мына, Ооба. Жакындан барып көрүп коелу. 1,5 жаш. 1,5 жаш. Мунун бою канча чыгат экен эми? Жактан ченеп алып атканда ченегенде 93 чыккан. 93 ушул э? Кулагы узун. Кулагы 21-22 чыккан. Башы чоң экен, э? Ооба, башы чоң. Буттары плотный. Арыктап кетип турганын. Арыктады, койго коштук. Алып атканда да арыгыраак болчу. Көп кочкордун ичине. Куйруктар идеалдуу экен. Бул кочкордон быйыл канча кой качты эми? Бул кочкордон 10 баштай качты. А так башкалары башкадан качканбы? Оны башкадан качты да. Сиз эми качан эми доходко чыга баштайсыз чамаңызда? Качан эркек кочкорлорду сата баштайсыз? Эми буйруса булар туйт. Туугандан кийин ошо эмдиги жылы. Кийинки жылдан башталат буйруса. Башталат да буйруса.
Мына жаш козулар быйылкы козуларбы? Булар быйылкы козулар. Ургач, э? Ооба. Мына. Ана мына сиздин эми жактырган коюңуз кайсы арасында? Сиздин эми ар бир чарбада өзгөчөдөн өзгөчөлөнүп турган 1-2 кой болот. Жактырган коюңуз барбы араңызда? Жактырган кой бар. Бизге көрсөтө аласызбы? Мисалы, могу коюм ушундай. Могу кой. Белоножка эми, конечно, бирок жакшы туйт да. Ушул а, бутак. Ооба. Эң бою бийик кой кайсы бул жерде? Ал эми бою бийик кой Чамаңызда. токтулар бар эми биякта. Но токтулар бирок өтө эле чоң экен, э? Ооба. Бирдей. Могул токту. Бизди караган. Ооба. Бул 90 чыга турган токту да. 90 сантиметр бийиктиги. Бул быйыл качты? Ооба. Ландрастын кызы да бул. Ландрас. Мына ушуларды $500 сатып алгансыз. Ооба. Козу кезинде алганбыз. Козу кезинде $500. Ооба. Бирок ошого ылайыктуу эле окшойт. Буйрусай ошодон козулар күтөбүз. Жакшы козу. Ошондо могу токтулар кийинки жылы туй баштайт экен. Ооба. Мына мону выставка алып баргам. Мына кетип атканбы? Ооба. Бери карап. Узун. Чуркап ортого кирип кетти. Тетигин азыр мен жакындан барып көрсөтүп коёмун. Мына туугандар. Наркысы. Мына ортодо турбайбы? Качып атат. Негизи ага окшош бир көп эле бар экен, э? Ооба. Мына туугандар, мына. Мына. Кетти тетигине. Кара балта выставкада Экстерьер боюнча. Экстерьер. Ошондо мүчө келбети жакты судьяларга. Ооба. Жалпы 45 башты түзөт экен, мына көрдүк туугандар. Негизи баштоочу агабыздан же болбосо баштоочу мырзадан келип туруп, мына арашан койлорун бир рет көрсөтүп берди. Көрдүңүздөрбү? Мына койлор дагы жакшы экен. Сиздер дагы сандан сапатка өтүңүздөр. Сандан сапатка өткөн бир адамды биз сиздерге бүгүн 1-күнүбүздүн 3-чү чарайына келип туруп көрсөтүп бердик. Тоодо жөн койлордон канча калды эми? Аяктан 56 баш бар. Жөнөкөй койдон. Анан аякта да ошо арашан бир кочкор койгонбуз. Ошодон качып атабы? Ооба. Экөөнү бөлүп карайсыз эми. Ооба. Буларды көбөйтө бересиз. Ооба, буйруса. Эми максатыңызга жетиңиз. Бул койлорду көрсөк, мо кочкор боюнча дагы 1-2 ооз сөз кылып, сарайда көрсөтүп койсок болчу да экен. Үлгүлүү сарай. Так, бул кочкордун ошондо сизге эмнеси жакты? Бул кочкор мындай вообще негизи жакшы жакты. Өзүнө жоон болот буйруса. Азыр эми арыгыраак. Линиясы дагы жакшы да ошондо. Жакшы. Айсбергтикинен. Айсбергтин баласы. Каны жакшы. Каны жакшы экен. Пока бунун канынан жок да Кыргызстанда. Аз каны. Аз, э? Ооба. Ошондо муну ким тандап берди сизге? Ошо Рамис байкемиз таңдап берди. Жардам кылды мына жакында. Мына көрдүңүздөр. Мына бил козулар да, мына катар келген мына. 3, 4. Ооба. 4. Наркысынан тартса, тең тартып. Беркиден башка нарк. Мына олорбу? Ооба. Бул бурыйраак ал Ландрастыкынан. Ландрас бурый. Сиздики бул канча кочкордун линиясынан бар эми бул маткалар? Булар баары эле линиясы бар маткалар болуш керек менимче. Эми биякта козулар быйылкы козулардан Ландрастан бар, анан 80дин баласынан бар да. 80-ка. Ооба. 80-ка. Рамис байкен кочкору эле 80-ка. Баары түшүнүктүү. Көрдүк, жүрүңүз эми бизге сарайды бул жак сенеп ал экен, канча миң түп чөп атат? Эми биякта азыр пока 1200 түп бар. Ушул жер туруш, э? Ооба. Саман менен. Менимче 1,5 төгөрөк окшойт. 1,5 миң түп атат да. Ана жүрүңүздөр эми. Но койлорду кандай жерде кармайт, кандай болот? Жаздык кысымда ушул навесте турабы? Ооба, биякта турат. Батат ушул жерге. Батат. Биз келгенде мына ушунун ичинде болчу, жарымына батып турат эле, 100 орточо батат окшойт, э? 100 баш кой. Ооба. Жүрүңүздөр эми. Бул жак отурлар. Суук болбойбу кышында бул жер? Жок, суук болбойт. Төлдү мезгилинде каяка киргизесиз козулуу койлор? Төлдү мезгилинде туйт, анан жылуу сарайга пока жылуу сарайда ошо эме кылдык да. А мындай бөлүп койчук өзүнчө. Бул козулар кандай козулар? Булар быйылкы козулар.
Эркек? Эркектер. Биякта ошо 80ден Ландрастан бар да. Жаш козулар, булар? Ооба, азыр. Кечирээк туулуп калган окшойт, козуларыңыз? Ооба, кечирээк туугандар булар. Шоколадныйлары бар го, Бурый. Энеси бурый да. Бурый койлор деле иногда кээде светлый тууп сала берет го, ар кандай. Кара койлор кызыл тууйт, кызыл койлор кара тууйт. Ал эми көпчүлүгү бул кочкордон зависит этет. Ошол жагы айдап чыгалы, жарыгыраак болот экен. А так булардын линиясы бар да? Ооба. Бүт баардын линиясы бар дейт. Болгон булар кечирээк туулуп калыптыр да? Кээ бурый, кээ рыжий түшөт дейт. Так, негизи мындай карап коюңуздар. Кечирээк туулган козулар куйруктарды, буттарды, анан баштарын карап коюңуздар. Могу бурый негизи өзү Ландрастан. Ландрас. Бирок энеси бурый да. Энеси бурый. Өзү бурый болуп калды. Ана жаккан козуңуз кайсы? Бир жетелеп көрсөтүп коюңуз. Жаккан козу. Мынакей. Светлый. Ландрастан. Ох, бул бар. Почти акыркы туулган да. Эң акырында туулган, Ооба. Экстерьер бар, көкүрөктөрү бар экен, баштары жакшы, Ооба. кулактары жакшы экен азыр, кичинекей болуп туруп эле. Ооба. Куйруктарын бир каратып коюңуз. Коюп жиберсеңиз да болот. Будущий ушуну күтүп атасыздар ошондо. Будущий. Мына койрук туугандар. Булар сатпайсызбы азыр? Эми бул козуларды сатам. Бул могу светлыйдан башка. Бурыйларды. Бул модан башкасын баарын сатам да. Андан сырткары 3 бурый, 2 светлый бар экен. Ооба. Балким байланышып көрүңүздөр. Эми каштан светиндеги койлор бар, бурый светиндеги койлор бар. Ар кимге ар кандай өңдөгөн кочкорлор керек болот. Бул эми өзүңүздөрдүн тандооңуздар. Эми көрсөттүк, жүрүңүздөр эми. Могул жактар башкача го, конюшня окшойт, Ооба, ал конюшня. Жылкы да кармайт экен бул жакта болгондо. Бул навес ушул койлор үчүн курдуңуз да? Ооба. 1,5 жылдан бери ушуларды курдуңуз окшойт. Ооба. Жүрүңүздөр, эми биз бир рет көрсөтүп чыктык. Анда эмесе коштошо турган мезгилге да келип жеттик. Иштерге ийгилик анда. Рахмат. Биз бир четтен көрсөтүп бердик. Алып келип көрсөткөнүңүзгө чоң рахмат. Менимче сизди көргөндөр дагы айыл жергесинде отуруп, коюм майда болуп атат, эмне кылсам дегендер бир үлгү алды окшойт. Сиздер дагы мына ушинтип эртерээк ушундай сандан сапат койтуп, Арашан койлору Кыргызстандан чыккан мына ушул эт жана май багытындагы номер 1 кой деп койсо болот. Бойдон дагы, сырткы келбеттен дагы, салмактан дагы биринчи орунга чыкты. Орто Азияда мындай кой жок азыр. Ошон үчүн сиздер да өтүңүздөр, чоң шанс туугандар. Азыр бир аз баасы жөндүү болуп атат. 2-3 жылда элдин баары кызыкса, кой таппай калбаңыздар. Сизге кой табуу кыйын болбодубу башында? Кыйын болду башында. Анан ошо таныштар менен таптык да. Азыр элдин көбү кызыгып барган сайын спрос көбөйүп кетти. Көбөйүп атат спрос. Сиздер да эртерээк жетишип, ушундай Арашан кармагандар менен байланышып, көңүлүн табып, жакшы мамиле түзүп, бирден-экиден бер деп көңүлүн табып сиздер да алып, жок дегенде коз кочкордон алып апарып койсоңуздар, 5-6 айда чоңойот, даяр болот. Айтыңызчы. Азыр сиз дагы ошондо чоң кочкор эмес, козусунан алганга аракет кылып атасыз, Ооба. Чоң кочкорго бир аз сумма жактан кыйынчылык болсо керек. Долларлар менен алар. Только доллар менен. Ошондой болуп калды туугандар. Анда эмесе биз Панфилов район Панфилов айылына келдик. Иштерге ийгилик. Эми үйгө кайтабыз. Саламатта калыңыздар. Экран астында описанияга бул жигиттин номерин калтырып коебуз.
Баарлаша турганда сүйлөшүп көрүңүздөр. Анда эмесе биз видеону жыйынтыктадык. Аманчылыкта көрүшкөнчө. Саламатта калыңыздар.